Сизби? Жакшы. Эчтеке болгон жок. Просто обед маалында турат экенсиңер да. Дислокациясында обед деп турат азыр, тыныгуу депчи, 12ден 1ге чейин. Булар бул жерде тосуп иш кылып атат. Дислокацияңызды көрдүңүзбү, азыр обед деп турат, а? Көрдүк. Биз командирдин указаниясы менен иштейбиз да. Хорошо, командир указания. Өзү тартып алып көрөлү да, туурабы? Ооба, Все, бир арзан берет. Болду, тура эле. Болду. Анда эч нерсе жок. А, оны тартып алдым. Тартып алың, хорошо. Эми сиз эми мындай кылбайсызбы? Ремень тарткандан өзүңүз деле карабайсызбы? Мен нарушениям тура эле. Жок, хорошо. Сиз Моюн мындай бербей аткан жок, мен кылган жок, просто силерди айыптам мен. Эмне Өзүңөр кылыппыз? Незаконно. Незаконный турасыз да. Эмнеге? Оны карабайсыз, обед деп турат. Тыныгуу деп турат. Бул жерде азыр турган силерге вообще Ким айтты? не положено да. Ким айтты? Сизге бар жогубузда чектеп коесуңарбы? Өзүңөр жазып берип атпайбы? Жазып берип атпайбы? Биз командирдин указаниясы менен иштейбиз. Түшүндүңүзбү? Хорошо, Устный приказ берет бизге. болду. Мына жерде жазылган көрдүңүзбү? Атсаңыз. Атсаң. Командир неме киргизет. Тартып күттүңүзбү же калбайсызбы? За ремень. Колоп кетин, обед учурунда мен протокол түзүп бер деп коеюн, болду. Убактыңызды албаңыз. Сиз мына жерде өзүңүз түшүнүгүңүздү жазасыз. Түшүнүгүңүздү жазып коюңуз ошо.